Урматтуу туугандар, бүгүнкү ошо Баткен жергесине чогулган ошо вещилер, кийимдер, анан кийин мына көрүп атасыздар. Андан кийин ушул бизге эң ушу кубанычтуу нерсе, 8 жаштагы кызыбыз, Оттук айылынын тургуну, планшет белекке бериптир. Ушу Баткен жергесиндеги дагы бир ушу кичинекей бир кызды кубантууга ушундай планшетин алып келиптир. Мына мындай жакшынакай мындай планшетке мына зарядкасын толтуруп, мына жакшынакай кылып блокировкадан чыгарып алып келиптир. Алла ыраазы болсун, эч качан кем болбосун, эки дүйнөдө бактылуу болсун. Ушундай жаштарыбыз, ушундай кыздарыбыз, небере чөбөрөлөрүбүз көбөйсүн, Аллах ыраазы болсун. Анан дагы жанында ушундай кат бар экен да, ушу катты окуп коеюн. Ассалому алейкум, бир тууганым, мен сени жакшы көрөм. Мен сага өзүмдүн сүйүктүү планшетимди белекке берем. Баары жакшы болот. Сага салам жолдогон Нарындан, Оттук айылынан Бермет, 8 жаш деп ушул жакшынакай кылып катын жазып туруп белек бериптир. Аллахым ыраазы болсун, эки дүйнөдө бактылуу болсун. Ушундай жаштарыбыз көбөйсүн, биз аябай сүйүнүп атабыз. Рахмат, Алла ыраазы болсун.